Как нам жить? Чем мы? С голоду будем дома умирать все. Больше никак. Пусть нам помогут. Пусть нам выделят помощь. Больше никак, я не знаю. Мы не от вируса умрем, мы от голода умрем. Кече Жалал-Абад шаардык мэриясы муктаждарга жардам бөлүштүрүүдө башаламандыкка, адилетсиздикке жол берип жатканын айтып, жардам көрсөтүлбөй жаткан муктаждар тууралуу берилген маалыматта башка бир катар тургундар менен бирге Барно аттуу айымдын абалы да чагылдырылган болчу. В мэрии я пошла, написала в мэрии, тоже там вышла женщина, представитель. Мы 6 человек пошли, мы ей пожаловались, что Максатаке нам не дает муку. Она сказала, я ничего не знаю, сидите дома, ждите. Соцфонд вам по очереди даст. Соцфонд, я позвонила, соцфонд сказал, что нам никакую помощь не выделяли. И все. Жалал-Абад шаардык мэриясы бул маалымат такыр чындыкка дал келбесин айтып, бөлөк эки жаран тууралуу сөз кылбаса дагы Барно айым мэрия жана социалдык коргоо мекемесинен бир канча жолу жардам алганын жазып чыкты. 6 апрель күнү жана андан мурда дагы бир канча ирет жардам көрсөтүлгөнүн тастыктайт деген кол коюлган тизмелердин сүрөтү жарыяланды. Жана шаардык бийликке ыраазычылык билдирген видеосу көрсөтүлдү. Спасибо местной власти. Привезли мне госпомощь. Детей моих голодными не оставили. Спасибо большое. Спасибо большое. Ладно. Главное, здоровья вам. Демек Барно айым жардам ала албай кыйналып жатканын айтканы, жалган экенин жана ал айым регион телеканалы аркылуу коомчулукту алдап жатканын көрсөтүүгө аракет жасалды. Бирок бүгүн Барно айым кол коюлган кагаз жана тартылган видео боюнча буларды ачыктады. Спасибо вам, что вы приехали вчера. Меня сняли, показали в эфир людям, что мы действительно нуждаемся в помощи. После вас где-то вечером часа в 5 или в 6 приехали, не знаю кто, представились, что с мэрии. Люди, был с ними Максат, наш домком был, Абдулла. Привезли мне 3 пакета продуктов, привезли мне муку. И сказали, так это все быстро заноси, чтобы никто не видел, почему я не поняла даже. Потом до меня дошло это. Они говорят, быстренько, и меня на камеру сняли. И сказали, поблагодарите народ, мэра. Для меня это было как-то быстро, и я быстро это все сказала. Не 6 апреля приезжала машина, не знаю откуда. Сказали, что это с мэрии, но потом мы узнали, что всем говорили, что это с магазина Фрунзе директор решил помочь даче, что мы не можем выехать, выйти, зайти. Поэтому он сказал раздать людям именно кому нуждающие. Там, когда я выбежала на улицу, они уже уезжали, там были списки. И в списке меня не было. Я подошла и стала просить, чуть бы не слезами, дайте мне эту муку. Они мне дали 10 килограмм муки, не знаю, 10 или не 10, там была упаковочка, и литр масла. И заставили расписаться, я расписалась. Потом, где-то 2 недели назад приезжал соцфонд. Соцфонд как приезжал? Я позвонила однокласснице, Айчурек, она там работает. Я говорю, Айчурек, ты знаешь, у меня вот столько детей, 2 у меня инвалидов, мама и дочка. Что, мне не положено, что ли? Она говорит, Барно, тут помощи нету в соцфонде. Но сегодня приедут немцы обеспечивать, мы тебе привезем. Да, они мне привезли 2 недели назад. Вот эту черную муку привезли. Вот она. Черную муку привезли. И вот такой пакетик привезли продукты. Все. По поводу вчерашней информации, это было некрасиво, что меня выставили, что как будто я обманываю народ и выпрашиваю помощь. Это неправильно сделали. Мне даже вчера обидно было. Я всю ночь не спала, была в очень нервной системе, серьезно. Мне прям вчера так плохо было. Я думаю, как вот это вот меня народу выставили, что я обманываю? Зачем? Как оно есть, оно есть. У меня вон дети, зачем мне обманывать? Спасибо вам большое, действительно, очень большое спасибо. Если бы не вы, вчера мне столько людей звонили, до 12 часов ночи
все, мы поможем, мы вот привезем. Многие сказали, что на пост я приехала, там и я взяла эту помощь. Многие сказали, прям домой завезем. Бул маселе ушуну менен түшүнүктүү болду сыяга. Бирок элдин акчасынан, мамлекеттин эсебинен берилип жаткан азык-түлүктү ала албай жатканын айткандардын катары калың бойдон. Булардын бири өзүн Альмира деп таныштырган жаран. 4 небереси жана келини менен жокчулукта олтурганын айтат. Пошли в мэрию, нас близко туда не пустили. Вышел человек какой-то, девушка, представительница. Мы попросили, чтобы она внесла нас в список. У меня сноха, тоже она на учете, как многодетная мать, находится в соцзащите. Тоже обещают, звонили, там какая-то девушка, ее зовут Бурул. Я не знаю, возраст какой, но мы по телефону с ней общались. Она сказала, вас в списке у меня не существует. Я ей дала трубку, сказала, Настя, поговори. Она говорит, как это, я уже 2-й год получаю пособие на детей, почему я в список не вхожу туда? Не знаю, я просмотрю, я вам перезвоню. И вот весь ответ. Ничего не помогли. Развозили кому мешок целый, кому 10 килограмм. Поэтому я не знаю, как дальше жить, как я обращаюсь к вам за помощью. Если возможно в ваших силах это, помогите, пожалуйста, нам. Жалал-Абад шаарында темир жол бекети деп таанылган аймакта жашаган Адина Розиевалардын үй бүлөсү да маалымат булактарында мэрия тарабынан айтылып жаткан жардам берүүлөрдү жок дегенде bir четин алууга муктаж. Televizorda ko'ryapmiz, lekin yordam berishini ko'rmayapmiz. Shu ko'chaga chiqsak, ushab ketadi ekan, karantin deydi ekan. Nima yuribsan deydi ekan, shu o'tiribmiz. Endi qachon endi bu kasal yo'qolib, bozorlar ochilib, ishlar boshlanar ekan deb. Kutib o'tiribmiz-da. Qari enam bor, kasalvand. Bitta bolam ishlar edi, uni ham kecha ushab ketib, kechasi men yig'lab, Endiroda borib olib keldim. 3000 yozib qo'ydi. Ishi yo'q. Mana bolam Endiroda olib keldim. Tuni bilan shu Melisada yurdim. Bordim yig'lab. Haydab bordi. Endi hozir ish bo'lmasa, mana karantin bo'lsa, men 3000 qayerdan topib beraman. Melisalar tushunmaydi ekan uni. Shu bolam ishga ketayotganda ushlabopti. Bir yo'li kechiringlar dedim. Unashmadi. 3000 qayerdan topasan, to'laysan dedi. Ikkita bolam bor. Uyim yo'q. Enamnikida o'tiraman. Аталган аймактагы дагы бир кызык маселе. Буга чейин социалдык тармактарда Орусиянын кээ бир аймактарында дезинфекциялоо иштерин көз боемочулук отчет үчүн гана жасалып жатканын далилдеген тасмаларды көрсөңүз керек. Дал ушул ыкма Жалал-Абад шаарында да жасалып жатканы ачыкталды. Мен енді өзім көрдім, мына жерде балдар бар екен көріптір. Қолына чача тұрған инструментін ала келіп, ештекен чачпай эле дарвазага темирини коюп туруп, өзлөрү сүрөткө түшүп кетиптир. Шу жакшы энди элдер азыр бириси өлө албай, бириси канды той албай жаткан вакытта ошондой кылышы мүмкүн эмес да. Президенттен тартып, кичинекейден тартып, чоңугача бардыгыбыз Аллахтан сурап атабыз. Аллах шу дартларды өзүң бердиң, өзүң шифа бересиң деп Аллахтан сурап аткан вакытта булар издеваться что ли берге келип сүрөткө түшүп, мынтип темирде эчтекен чачпай эле дарвазага коюп туруп, өзлөрү сүрөткө түшүптүр. Кимдигини биле албай калдым. Бир эшикке көчөгө чачпа дем, эчтеке кылбай сүрөткө түшүп коюп кетишиптир. Жакшы иш кылбаптыр. Албетте, бул сыяктуу маалыматтар шаар мэринин ишине колдоо көрсөтүү үчүн жарыяланып жатканын түшүнүү зарылчылыгы бар экени байкалып турат. Баары жакшы деп мактап олтурганды дос тутуп, эл арасында болуп жаткан бул сыяктуу көрүнүштөрдү көрсөткөн тарапты душман көрүү менен ийгилик жаралып калбайт эмеспи? Ансыз да өкмөттүн жогорку бутактарындагылар туура эмес, жалган маалыматтарды таратып олтуруп, ушундай оор кырдаалда элдин кыжырын келтирип жатканы чындык. Өткүрбек Рахманов, Замирбек Тойчубаев, Регион.